Саламатсыздарбы, достор! Ушундай үй сатылып жатат Военно Антоновка айылында, азыркы Кожомкул айылы болуп калат. Ушундай кирпичтен салынган, жаңы бүткөн үй, баардык шарттары менен, 4,30 соток. Биягы ушундай заезд болуп калат экен, 5 метр заезд менен киресиз. Ушундай участок кенен болуп калат, ушул жерден бүтөт. Мына үйдүн ички көрүнүшү. Азыр бул жерде очоккана, склад да бар экен. Мынакей, бул жерден көмүр менен жылыйт. Участок ушундайынан бүтөт, ушул жерден полный 4,30 соток болуп калат экен. Документтери баардыгы бар. Мынакей, үйдүн ичине кире турган болсок, ушундай веранда болуп турат экен, баардыгы жарык, сонун болуп. Киргенде ушундай коридор, бул жагында кухня, чай иче турган жай бар. Ушул кухня калат жаңы ээсине. Спальня, бул жакта ажаткана, мынакей, ванна менен. Баардыгы кафелденген, бышык салынган экен, кызыл кирпич менен салынган. Фундаменти калың куюлган, сапаты сонун, жакшы үй. Баардык жака паровойлор кирген, документи, кызыл китеби бар. Өтө шашылыш түрдө сатылып жатат. Бул жер зал болуп калат, зал кенен, сонун болуп, жаңы бүткөн үй. Ушул жерге обой да чаптап койсоңуз болот, ошо обой да калган экен. Мынакей, бул жер спальня болуп калат. Кимге кызык болсо, баасы 80 000 доллар, дагы бир аз сүйлөшүү жолдору бар. 0704 089 085 номерине чалып кайрылсаңыздар, толук маалымат берем.